Ассалому алейкум, айылдаштар! Бүгүн буюрса Курбан айттын экинчи күнү. Эң кызык жери, булар мени чакырбай коюптур. Бул экинчи жолу тартылып аткан видео. Биринчисинде мени чакырбаптыр деп капа болуп аттым эле. Тамакты салып, оозун майлап коюшту, башынан тартып атам. Булар жакшы кишилер экен. Курбан айтыңар кут болсун! Курбан айттын экинчи күнү бул күн буюрса. Майрам токтой элек. Бүгүн курбандыктар союлат, айылыбызга таратылат. Бул жерде айылдын алдыңкы азаматтары, эр жигиттер, баш имамыбыз баш болуп, азыр чай ичип алып, союлган курбандыкты таратып башташат. Ассаламу алейкум, урматтуу Үч Коргон айылынын тургундары! Баарыңыздарды кечеги жана бүгүнкү Курбан айт майрамыңыздар менен куттуктаймын. Аллах таалам, мынакей, бүгүн курбандыкка аталган малдар союлуп, таркатуу иштери жүрүп атат. Азырынча үч мал союлуп, эти бөлүнүп атат. Дагы келе турган эки үч малыбыз бар. Алар келсе, баарысын, кудай кааласа, айылыбыздагы муктаж үйлөргө бөлүп таратабыз. Ал эми ар бир жердин мечитинин имамдарына биз айтканбыз, ошол аймактагы муктаж үйлөрдүн списогун алып келгиле депчи. Ошого кайсы бир жерде муктаж үй бүлө, биздин үнүбүз жетпей калган болсо, ошол жерде имамга кайрылсаңыздар, имам аркылуу келип жеткизип берет, иншалла. Азырынча ушул үч үй келди, дагы үч төрт үй келсе, жалпы жетиге жакын кара мал союлат, иншалла.